Мен ошо Баласару кесине барып келдим. Киров Вода крайнчасында курулуп аткан. Ал өзү чакан кес деп эсептелет 25 мегаваттык. Азыркы күндө мындайча айтканда акыркы иштерин бүтүрүп атабыз. Себеби өзүңөр билесиңер, азыр вегетационный период деп коет, суунун агызган убагы это марттын 15-20-ларына барып калат. Ошол убакытта биз ошо сууну кое бере баштаганда, биз дагы ошо гести иштете баштайбыз.